dedim ve sen dedin. Sen bolbasan kim dedin? Бул жолу Супер Инфо гезитинин окурмандары жана Супер Кейжи сайтынын колдонуучулары менен түз байланышта Карамурут Карагаш. Делбирим Жамиля деген популярдуу ырды аккордеонду кери тартып обон созгон. Көптөгөн хиттерлердин аткаруучусу, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти. Биздин Супер Кейжи сайтынын активдүү колдонуучусу, обончу жана аткаруучу Бек Борбиев. Бек мырза белгиленген убакыттан кечикпей кеңсебизге кирип келди. Супер Инфон, түз байланышта саламатсыз ба? Саламатсыздар. Саламатчылык, сизди Бейк Байк өзү угуп жатат. Кайсы жактан чалып жатасыз? Атыңызды айтып койсоңуз. Бишкектен Жайнагүл Катала. Аха, Жайнагүл эже, айтып бериңиз. Бек болушуна аты чыкпай, мурунгудай көп концерт бербей калгандыгы абдан оюн туруп жатат да. Өзү мен буйурмандарымды башынан жаман көндүрүп алгам да. Бир эки айда эле жаңырлар жаза берип, жанан кийин элге окшоп жарым жылда бир жазсам мени урушо башташат. Эмне жазбай калдың, эмне жоголуп кеттиң окуй. Баягы бир эки айда эле концерт кыла берчү элем. Азыр жарым жылда бир берип калсам эмнеге бербей калдың концерт деп тил кыла берем да мен. Сиздин деле баягы айтып аткан нерсеңизде деле бир мындай чындык сөз бар. Бул албетте бар. Бир эле ушу мамлекет жумушка келгенден кийин чыкканга болбой калды деп айткан мындай туура эмес жооп болуп калат. Анткени мен азыр жашымдагы баягындай 20 жаш жок, талаалап, айлап, 3 айлап, 4 айлап гастролдоп кетип кала тургандай. Ошон үчүн азыр 20 жаштагы жакшы ырчылар чыгып атат. Мына ошолор элет жерлерин кыдырып, алар да кызматын кылсын элге. Мен 20 жыл тынбай Кыргызстанды кыдырып турдум, кыдырып жүрдүм дегендей. Анан ошон үчүн айтарым ушул баягындай кичине 40'tan aşkanan giyin, işte bala çakan canında olup, neveren canında olup degende, oşunla yıkıda vakit bölüş gereken görse, oşun için ben oşunda cevap veretelim de, oşul sebeplerden dağı ben gastrolduk işlerini, konsertlerini göğün değiştirip hazır şu. Konsert versem, yarım yılda bir verem, ce hoştu, ce Bişkek'te. Ben Bişkek'te anlan, adım Nurlan. Aha, Nurlan Bayk, ayıt örünüz, Bek Bayk özü okuyacak. Көпчүлүк көргүйүрмандардын моюнунда болуш керек бул нерсечи. Мен дагы ошол баягы гимн жөнүндө дагы айтып кетмекчимин. Гимн деген бул мамлекеттик белги, мамлекеттик символ. Гимн дегенде өзүн ырдала турган убак сааты, бүт биздин конституцияда жазылган ал жөнүндө ал мен бул жөнүндө көп да жоопторду берип келгем. Ал эми ошондой эле көчөдөн бирөө токтотуп алып мени ырда десе мен дагы эле ырдабайм. Мен дагы айткым келет, мен өзүмдүн баягы эмемди тебелегим келбейт, ички дүйнөмдү сапырып баардыгын талкалагым келбейт. Мен
өзүмдүн сыйлаган, сиз айтып аткан, мисалы үчүн достордун тойлоруна барсам, ал депутатпы, депутат эмеспи мага барыбир, кимдин тоюна барсам алардын тойлоруна ырдап, ачылып, жайылам. Анан кийин акчага тойго барбай калганыма көп болду. Албетте, баягы тойго барып акча алып эле жүрдүк. Менчи бул нерседе бул эле эмгек, өзүң эмгегиңди алып атасың ал жерден дагы, баягы мындайча айтканда туура эмес акча эмес ал деле. Мен жок ушундай бир бирөөлөргө жакпай айтыптырмын, мен баскан турганым, сүйлөгөн жакпайт экен деп мен өзүмдү өзүм өзгөртөт турган азыр жашта эмесмин, куракта эмесмин. Бул нерсе деген бул мен жеке жашоом, бирөөгө мамиле кылсам ал мен жеке досторумдун, өзүм чөйрөмдө жүрүп ошондой мамиле кылам. Ал эми мен сахнада өзүм ишим аткарам, элге кызматымды кылам дегенде. Анан кийин мени сахнадан гана кабыл алышыңыздар керек. Силер мен жеке баскан турганыма, сүйлөгөнүмө маани бербесеңиздер деп ойлойм да. Ошол сүйлөгөн сөздөрүңүз мындай баскан турганыңыз таракта кандай жазылып калат деп ойлойсуз? Мен ойлойм, мен ал баскан турганым, баскан турганым жазылып калбайт, мени калса жакшы жагынан жазылып калат деп ойлойсузбу, же мындай башка жагынан жазылып калат деп? Эми мен жооп берейин, эми жооп берейин. Мен поведениямды тарыхта калтырып кереги жок, тарыхта калбайт дагы менин поведениям. Калса ырларым болот, чыгармаларым болот. Ошол ырларыңыз менен кошо эми сиздин мындай өмүр баяндарыңызды жазып атып атасыз. Эми калса как она есть калат да. Как она есть калат, ушундай кандай болсо ошондой болуп калат. Мен туура жооп бердиңизге? Мен кандай болсом ошондой болуп калат. Башка сурооңуз барбы? Рахмат болсун. Рахмат. Саламат калыңыз. Алло, Суперинфонун түз байланышы, саламатсызбы? Алло, салам алейкум. Бекбегим деген менен айтып таанышты. Эми жеңең менен биринчи курста студентте курсташ болчубуз экөөбүз. Биринчи курста эле жанагы кеминге картошка тергенди жибергенден ошол жактан барып таанышканбыз. 86 жылдан бери мына ошондон бери биргебиз. Дагы кошумча сурооңуз барбы? Азыр ошо кыргыз патент тармагында иштейм. Мээлиңиз. Эле нече сурооңузду узата бериңиз. Эми Кыргызстан оондору менен мен иштешпей калганыма бир жарым жылдан ашып калды окшойт. Кыргызстан оондору деген радионун мисалы үчүн чын эле Кыргызстан оондору болуш керек деп ойлойм да. Ал жерде мисалы үчүн мен дагы көп мындай эмелерим бар, претензияларым бар ал радиого. Бир ошолордун бирлерин санап кетсем, эң биринчиден кыргыз радиосу Кыргызстан оондору деген атты алып жүргөндөн кийин мен ойлойм ал жерде эч кандай котормо ырлар болбош керек, акцент менен ырдагандарды алып салыш керек. Ошондой эле диджейлердин жанагындай тил маселеси боюнча сүйлөгөн сөздөрү, тили боюнча бир мындай жаңылыктуу, бир жакшылыктуу нерселерди алып баргыла деп биз суранып келдик эле, аларга болгон жок. Ошол себептен мен өзүм ырларымды алып салдым. Экинчи сурооңуз барбы? Ошо супер инфонун супер кейжи сайтына кирип уксаңыздар болот. Менин атым Кубанычбек, Бишкек шаарынан келем. Ага, Кубанычбек байке, сизди угуп жатат Бек байке, айта бериңиз сурооңузду. Мисалы үчүнчү, Бек байке, мен мындай иштеп атканда, үйдө майда чийде жумуш кылып атканда, кылына ырдап, баягы сиздин ырларыңызды көзүнчө ырдап иш кылам да, анан сиз үйүңүздө мындай иш кылып атканда майда чийде үйдө иш кылып атат. Чоң рахмат, чоң рахмат. Эми мен албетте өзүмдүн ырларым кыңылдайм. Өзүмдүн ырларым кыңылдайм дейм. Өзүңүздүн ырларыңызды? Ооба. Аны мен өзүм. Жок, эми башка эч кимдики эмес. Мен
Илгери өзүмчө ырчы болгуча мен мага чейинки оңчулардын ырларын бардыгын репертуарынан ар бир оңчудан бир экиден ырларым бар болчу. Тойлорго ставкасы канча дейсиз, э? Ооба. Чыкырайын дедиңиз беле? Ооба. Айтпайсыңыз. Эми азыр мен бир жооптуу кызматка барып калдым да. Ошон үчүн азыр мага тойлорго барганга дагы болбойт. Ошон үчүн таптакыр мурда кичине кичине барып жүрсөм, азыр таптакыр эле барбай калдым. Тааныш билиштердин өздөрү баягындай бир тууганча чакырып калса барам. Акчага барбай. Ооба, тааныш билиш да андан көр. Жанагы сиз айткандай гүлү гүлү гүлүм деген ырлар азыр бизде бар. Сиздерде кандай сакталса менде деле ошондой MP3 форматында сакталган. Биздин ошол убактагы студияларда да жазылган ал убакта ленталарга жазылчу. Анан кийин биз ал ленталарды алганда баягы сапаттары өчүп ленталар жарабай калыптыр. Анан кийин азыркы интернетте кандай сакталган биздин архивтер болсо биз ойлогонбуз эми ал кезде жаш болчук радионун фондунда сакталып калат болуш керек депчи. Көрсө радиолордо сактабайт экен аларды. Лента керек болгондо 90-жы жылдары бардыгын өчүрө беришкен экен. Ошон үчүн бизде дагы ошол архивтер сакталган эмес. Гүлү гүлү гүлүмайды менде бар мисалы үчүн. Мен сизге кандайча ушу Супер Кейджи менен байланышып ушул максат сиздер аркылуу берели. Биз Супер Кейджиге жүктөп коебуз, анда ошол жактан көчүрүп алсаңыз болот. Тилекке каршы мен ал жанында баламдын көз ырдаганды убада бере албайм сизге таап берем деп. Менде да жок. Балам өзү таппай жүр деле бир. Ай, рахмат. Түз байланышка чыккан кезибиздин окурмандары, Бекмырзанын күйөрмандары менен катар Суперинфо гезитинин суроолору да берилип, кызыктуу жооп алып жаттык. Анан чыгармачылык жаатында сиз азыр студияң бар деп атасыз, бир арман деген топташтыңыз эле. Арман тоону дагы чолом тийбей калчын айтканда, эмчи азыр чачпатта кетишти, же бирөө көз ырдап жүрөбү, эми аларды жаш балдар болгондуктан мындайча айтканда жетелеп жүрүш керек да. Мен ага чын айтканда азыр мүмкүнчүлүгүм жок. Ошон үчүн калып калды окшойт. Эми жеке жакшылыгыңызга кайрылсак, Таята болу кандай экен? Сиздин жериңиз. Баягы айтып коюшуп эмес, өз балаңдан да тартып алып эле деп. Таята болу деген бул баягы мындайча айтканда бул дагы бакыт экен да көрсө. Бактылуу бололу, бактылуу бололу деп каалоо тилектерди айтышып жүрө беребиз, бирок бактылуу качан болобуз деп да жүрө берет да көп адамдарчы. Мен ар дайым айтып келем, бул бактылуу өмүр болот, бактылуу күндөр, көз ирмемдер болот депчи. Мына ошондойдун бири менин турмушумда ошо неберелер болгонум болду, таята болгонум болду. Анан бизге почтага да бир суроо келгенде, эми кызыңыз күйөө балаңыз менен Францияда жашайт. Анан ошол жака баргандан кийин документтерин жоготуп алып, качтым деген статус менен жашап келгенсиз. Мен күйөө баламдын ал жакта иши бар. Алар туугандары менен ошол жакта. Кызым азыр иштебейт, бала менен жакында эле барып келдим өзүм. Жакшы турса. Жана азыр жаш балдарда германдар бар, ошол сыяктуу эле сиздерде да болсо керек да. Бүндө чалып, түн уйкуңузду бөлүп, же үй бүлөңүздүн ортосунда бир аз таарынышууларды пайда болдурган жиңге тийген германдарыңыз.
бар деп айтсам туура эмес болуп калат. Андайлар көп. Фарида бардыгын эле көнүп келдит, бирок ушул нерсе өчкөнбөй койду. Ушул телефон звонокторго жанагындай смс-терге өчкөнбөй койду да. Мындай түшүндүрүп айтсам да түшүнбөйт да, анан кийин албетте жанагындай ар бирине баягы индивидуально жооп беришке туура келип калат. Ошон үчүн андайлар көп болуп турат. Ошон үчүн мен номерлерди тез алмаштырам дагы. Алмаштырбаган номерим болсо анын үйү бар экенин өчүрүп коем. Үч төрт жыл мурун болсо керек, чыныгы эркек жок дегенде жашоосунда беш чоң сүйүү башынан өткөрүш керек деген негиз да. Сиздин жашооңузда канча сүйүү? Ким айтып турм? Беш эле деп турдум да. Жок деген ошондой бир эми окуялар болуп атканды айтсам керек да, азыр андай оюм жок да элечи. Албетте тамаша эми баягы бир эле сүйүү келип, анан ошол сүйүү баягы экөө баш кошо албай калып, анан ошол экөө эки жак кетип калса, ошол эки кишиге башка чоң сүйүү келбейт десек бул туура эмес да. Бул өзүнчө да бир чоң сүйүүгө, бул өзүнчө да чоң сүйүүгө кабылат да. Бул эми жаратылыштын табияттын мыйзамы. Анан кийин мен эми баягы адам бир жүзгө чыкса, анан ошону бешке бөлсөм керек да. Мисалы үчүн 20 чейин бир сүйүү, анан кийин дагы 20 жылдан кийин 20 жылдан кийин 100 чейин ушу бир сүйүү келиш керек депчи. Анан эми бул адамда чынын айтканда сүйүү жүрөгүндө болуп турса, сүйүү жашап турса, ошондо мындай ойлойм да, ошондо адам адамдык касиетин жоготпой жашайт деп ойлойм да. Ошон үчүн ар бир адамдын жүрөгүндө сүйүү болот.